Жеңил сөз десем, түшүнүп. Силердин кызмат, айтып атпаймынбы, кылычтын изиндеги кызмат деп. Ушунда канчалык тазалык, канчалык ыйык, бийик мамиле кылсаң, элге дагы жүрөгүнөн ошондой жол табасың. Мен өзүм эле канча жыл, ушул бала кезимден баштап, 4 жылдай өзүм чогуу. Айрым учурда ГАИлерди сөгүп өтчү. Дагы турат депчи соттоп. Мен күнөөлүү болгондо келбесе экен деп, күнөөсүз болгондо келип менин өчүктү алып берсе экен деп тилек кылчумун. Элдин баары мендей эле ойлонот. Айтпадымбы, мына ушул учурда силердин ийниңердеги погонуңар, мамлекет берген урмат, мамлекет берген сыйлык жана айлык көп болбосо дагы, үй бүлөңөрдү бакканга жеткен, мамлекеттин чөнтөгүнө жараша болгон оокат силерди башкача адам болуп. Менден 20 жаш, 30 жаш кичүү балдар колуңарда ушундай окуулар бар. Тартипке сала турган болуңар деп айт.